Ушул жумада, өткөн жумада МВДде бир топ очередь болгон да. Билесиз, эми жумушка орношкондо же башка учурунда жарандар барып ушундай справканы алышат да. Справка соттолгон эмес деген ушундай справканы алышат. 2017 жылда биз депутаттар мыйзамды кабыл алып, бирок тилекке каршы ал күчүнө кирген жок, возражение келген. Ошол справканы жоёйлу дегенбиз да. Же башка системага өтөлү, мамлекеттик орган сураса, ошол эле мамлекеттик орган өзү эле запрос жөнөтсүн. Башка кимге керектүү ушундай справка керек болсо, ошол эле жөнөтсүн запросту. Элдерди жөн эле жүдөтпөй, алардын убакты кетирбей, акчаны кетирбей, 21-кылымда ушундай бир кичинекей кагаз үчүн жарандар 2-3 күн жүрүшөт да, ала албай. Убакты жөн эле кетиришет да. Справка үчүн. Бул уят нерсе. Тем более, биз учурунда премьер-министр менен сүйлөшкөнбүз. Ал дагы тапшырманы берген ошол боюнча. Ал айткан, таза ком негизинде бул справка негизи электрондук негизинде ушундай берилип баштайт. А эмнеге өкмөттүн мүчөлөрү ошол премьер-министр берген тапшырмаларды аткарышпайт да? Эми уят да. Премьер-министр таза ком десе, кээ бир өкмөттүн мүчөлөрү башкача кылып атышат. Андай кылбаш керек да. Элди жөн эле жүдөтпөй, ошол справканы мен талапты кылам да, справканы электрондук системага кириш керек. Электрондук негизинде берилиш керек да. Жөн эле кагаз үчүн мындай очередти кылбай. Мен ойлойм, сиз дагы ошону угуп премьер-министрге айтасыз да. Рахмат.